Так, бүгүн 6-август, 26-жыл. Көк Жайыкка келгенбиз. Көк Жайыкка келсек, Көк Жайык пустой го. Карагылачы, элдин баары жок, эч ким жок. Биякта 80% иностранецтер келчү эле да, 80% иностранецтер келчү эле да. Карагылачы, пустой. Бул эмне деген токой чарбасынын саясаты мындай, иә? Өкмөттүн эмне деген саясаты? Бияка Союз маалында эле келчү машина. Мына, жолдун баары турат. Эми мындай совсем катуу этпеш керек да мынча. Токойго киргизбей, дети 3 километр тияктан тосуп турайын. Бүт бар, ошол жактан бүттү. Андан ары жөө бар. Ким жөө келет бияка? 3 километр өйдө. Мына, бүт эмесинин баары пустой, полный пустой. Полный пустой. Полный пустой. Мына, моякта өздөрү эле жүрүшөт. Ыйлап атышат. Ыйлап атышат. Бүт банкрот кылды деп, мындай мындай деп. Момунча боз иткенбиз, момунча эме кылганбыз деп. Ыйлап атышат. Ушундай жапканга, бул жапканга эч кимдин укугу жок. Мындайчы, конституция боюнча токойго, көлгө, талаага, сууга свободный доступ болуш керек. Карагылачы. Туура эмес саясат да бул. Туура эмес, туура эмес. Туура эмес, ачыш керек. Өкмөткө айтам, муну ачыш керек буякты. Бүт могу азыр кофе ичтим, кофе ичкен жери жакшы экен. Разбитое сердце да. А бияка карабайсыздарбы? Ачыш керек, ачыш керек. Бүт ыйлап атышат.